БГУ, Политехке жакын жерден эки бөлмөлүү гостиничный типтеги квартира сатылат, туугандар. Мынакей, бул ички тарабы: душ, ажаткана, ванна, туугандар. Бул жакта раковина. Түз эле кирсеңиздер, бир бөлмө, жалпысынан 37 квадрат метр, экинчи этажда жайгашкан. Дарек Шота Руставели, 71-дарек болуп калат, туугандар. Ориентир БГУнун жаны. Мынакей, бул биринчи бөлмөсү. Аталышы эки бөлмөлүү гостиничный типтеги квартира деп аталат экен, бирок формасы бир бөлмөлүү. Кире бериш сол тарапта душ, ванна, бул жакта бир бөлмө жана бул жакта мынакей экинчи бөлмөсү. Бул жакта экинчи бөлмөсү. Отопление центральный, канализация, суу, свет, калганына баары бар. Эки бөлмөнүн тең чыгыш тарабынан терезе, туугандар. Мынакей, азыркы учурда квартира ээлери, квартиранттар да жашап атат экен. Бул жерде негизинен квартирант деле үзүлбөйт дейт. Алсаңыздар, сиздер деле квартирага берип койсоңуздар болот. Мынакей, окуу жайлары жакын. Мына БГУ, хирургический больница, ал жагы Политех, Манас түрк университети, баары жакын болуп калат, туугандар. Мынакей, бул короосу, туугандар. Бул подъездден чыксаңыздар, экинчи этажда бүгүнкү квартира жайгашкан жана ошондой эле балдар ойногон аянтча, тегерек четте мектептер. Манас проспектисине чыксаңыздар, толтура маршруткалар, туугандар. Мына ушундай. Так, бул эки бөлмөлүү гостиничный типтеги квартиранын баасы 35 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери, туугандар, 0505 67 65 67, 0505 67 65 67. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Видеону жоготуп алайын десеңиздер, лайктан басып коюңуздар, туугандар.